Бул дүйнө өзү сыноо. Адам баласы бул дүйнөгө келип төрөлгөндөн баштап имам Ахмад ибн Хамбал айткандай, мен качан эс алындагымы сеземдегенде оң бутун бейиштин босогосун аттаганда гана сеземдегенде Ибн Кайым рахимахуллах Фаваид деген китебинде жакшы бир нерсени эскерген. Мындай дейт: адам баласы дайыма түрмөдө, кандай десе 7 жерде түрмөдө дейт да. Биринчиси адамдын бели, атанын белинде жүргөндүгү. Экинчи түрмөсү эненин ичинде. Үчүнчү түрмөсү байланып жүргөн учуру. Бул бешик менен 2 жашка чыкканча оромолордо оролуп жүргөндүгү. Төртүнчү дагы бир байланып турган абал бул баланын жазууну, окууну үйрөнүүдөгү чектелүүсү. Бала ошол тамга тааныгандан баштап үйрөнсүн, окусун деп көп нерсеге чектелип, ошол нерсеге үйрөнүү менен алек болуусу. Бешинчи дагы аль-кадду алал иял, эрезеге жетип, бойго жеткенде үйлөнүп, үй бүлөсүн карайм дегендиги, ошолор кам көргөндүгү. Алтынчысы марадул маут, антип ушинтип карлыкка жеткенде ооруп өлүмгө жетиши. Айрымдар төшөктө жылдап жатып калат, айрымдар өлгөнгө чейин деле канча жылдап оору менен күрөшүп өтөт. Жетинчиси кабыр. Адам төрөлгөндөн баштап ушундай тепкичтерден өтөт. Бирок ушундай кыйынчылыктардын баардыгынан өтүп 8-эгер бейишке кире турган болсо мунун баарын унутат. Мына ошон үчүн азыртан өзүңдү такыбалыктын чөйрөсүндө өз ыктыярың менен өзүңдү аракет кылып напсиңди тарбиялап калгын. Дайыма ушундай тоскоолдуктардан арылып, түбөлүк дагы камалып калуудан сак болуудан, түбөлүк тозокто камалып калуудан сак болуудан. Ушунча кыйналып келип, кайра эле дагы бир чоң азаптын үстүнө түшүп калбай дейт.